Бир туугандар, мына жакында, кудай буюрса, биздин эң сүйүктүү кызыбыз, эң сүйүктүү ырчыбыз Самара Каримованын концерти болгон турат. Биз Кыргызстанда туруп бара албасак дагы, аябай колдоп кубаттап, батабызды берип жатабыз. Эми ушул Москвада иштеп, жашап жаткан урматтуу мекендештер, мен өткөндө барып келгенмин. Сиздердин демилгелүүлүгүңүздөргө, сиздердин жигердүүлүгүңүздөргө, сиздердин активдүүлүгүңүздөргө өтө таң калып келгенмин да. Ошондуктан бул жолу дагы биздин кызыбыз Самараны колдоп, 23-октябрда концертке барып, ушундай бир илгери кийин баягы кыргыз таланттары концерт койбогон жерде боло турган, өтө турган концертке келип, биздин Самарочкабызды колдоп кубаттап бересиздер деп толук ишенебиз. Биз сиздерди Москвадан күтөбүз. Гүлшайыр Садыбакасова Самара Каримовага ак батасын берди. Кыргыз Республикасынын эл артисти, «Кыз Бырак» тобунун жетекчиси Гүлшайыр Садыбакасова Самара Каримованын Москва шаарынын Кремль сарайында 23-октябрда боло туруучу «Азиянын жүрөгүнөн дүйнөгө карай» аттуу концертине ак батасын берип, каалоо тилектери менен бирге мекендештерди ырчыны колдоп, концертине келип катышып кетүүсүнө чакырды. Бул тууралуу ырчы Самара Каримова өздүк баракчасына видеосун жүктөдү. Булак Барометр kg сайты.